Ош шаарынан бизнеске ылайыктуу помещение издеп жаткандар барбы? Анда бул видеонун аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Бүгүн биз сиздерге Ош шаарынан сатыла турган эки ПСО имараттын шашылыш түрдө сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Ал ушул артында турган көп кабаттуу үйлөрдүн ылдыйкы кабатында, цоколдук этажынан сатылат. Буюрса, даректерин айтып, андан кийинки маалыматты уланталы. Учурда биз Ош шаарынын Аскар Шакиров 4А дарегинде турабыз. Ташкент көчөсү менен кесилишет. Маңдайыбызда мына юго восток тарапка бара жатканда Карл Маркс мектеби, ага жетпей, буюрса, мына ушул асман тиреген жаңы салынып аткан үйгө кадам шилтеп бара бересиздер. Мына ушул жерде эле жайгашкан эки эле сатыла турган помещение жанаша жайгашкан. Кааласаңыздар, ортолуктагы кирпичти бузуп салып, чоң бир помещение кылып пайдалансаңыздар болот. Бөлүп бөлүп алсаңыздар дагы болот. Буюрса, сатыла турган баасы метр квадраты 890 долларга бааланууда болушу. Эгерде вариант кылып сүйлөшө турган болсоңуздар, анда үйгө, жерге, жылы жаңы автоунааларга, батирлерге болот. Аны бирок метр квадраты 890дон эмес, 900 доллардан жогорку баага өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар. Эс номер экран астында камтылган, өзүңүздөр чалып, байланышып келе бересиздер. Бул үй буюрса быйыл күздө ремонтко тапшырылат, анан көчүп келе берет. Андан кийин секин астын ремонт кылып, өзүңүздөрдүн бизнесиңиздерди өнүктүрүп өстүрсөңүздөр болот. Бизнестин түрүн кылганга ыңгайлуу, негизги жолдун боюнда. Эми сиздер кантип келесиздер? Мына остановканы көрдүңүздөр, анын жанында контейнер турат, анын жанынан буюрса могу жердеги ход бар, эки ход бар. Жүрүңүздөр. Мына ушинтип киргенде эле кире бериш жайындагы ушул помещение буюрса өз кардарын күтүп калат. Негизги мына ушул эки эле сатыла турган помещениянын тушунан кирүү жана чыгуу ходдору ачылган. Келесиз, помещенияга кирип кете бересиздер. Чек араңыздар дал ушул жерден башталат. Бул жагы узун коридор, бул жагы узун коридор, достор. Бул 58 метр квадраттагы, негизи 59 метр квадрат чыгып калат болжол мененчи. Мынаны караңыздар. Наркы тараптан болсо портикага ушу айнек, жарыктык кире турган местосы калтырылган. А экинчиси, бул жагы 68 метр квадрат. Мына ушул жай. Бул помещенияга дагы келүү ходу бул жактан. Келе бересиздер, агайын туугандар. Эсим номер экран астында камтылган, өзүңүздөр чалып, байланышып келе бересиздер. Документтери таза, сразу сиздерге доверенностьтин негизинде өткөрүлүп берилет, а бир жылдан кийин техпаспорту чыгып, сиздердин өзүңүздөрдүн атыңыздарга өткөрүлүп берилет. Ошондо бул помещениянын биринчи ээси сиз болуп калышыңыз мүмкүн. Жылы жаңы автоунааңыз болсо, жериңиз, үйүңүз болсо, батириңиз болсо, алмаштырып алсаңыздар, гүл үстүнө гүл болот. Негизи мындай помещенияны азыр табуу кыйын болуп калды го, тапсаңыз дагы кымбат да, 890 доллардан. Мына чамдаңыздар, сиздерге насип кылган болсун. Калган маалыматты экран астында камтылган номерлерге чалып, байланыша бересиздер. Ассалому алейкум.